Тиштин, стоматологко барсам, калган тиштин үстүнө тиш каптап берет экен. Ошондо гусул, даарат маселеси кандай болот? Суу өтпөй калат да, дейт. Ооба, бул боюнча аалымдар жооп берген, Чубак ажеке жооп берген, андан мурда аалымдар дагы жооп беришкен. Ошол тиш каптап атканда болду, тишти бир таза тишке каптайт да, жанындагы тишке бир карматыш үчүн. Ошол жаңы тишке капталганда, ошол тиштин өкүмүн өтөт. Жада калса ошол тишти каптап атканда даарат менен болуу да шарт эмес, бирок даарат алып койсо жакшы. Даарат алып койсо, шарт эмес, эч кандай кыйынчылык жок. Бирок бирөө мен күмөндүү болуп калбайын, даарат алып койсо кайра жакшы, бирок шарт эмес. Болду, ошонун тишин каптагандан кийин ал тиш өкүмүнө өтөт, болду, гусул дагы ала бересиз, анан даарат дагы ала бересиз. Эгерде каптама болуп алып чыга турган болсо, анда ар бир гусул алганда алып, кайра салыш керек болот. Бул мен сурооңуздан түшүнүп атам, капталып чыкпай турган. Демек, аны каптата берсеңиз, даарат, гусул өтө берет, иншалла.